Ассалому алейкум, ардактуу Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар, жылкы күйармандары, саяпкерлер, чабандестер! Ат экраныңыздардагы атты байкаңыздар. Биз бүгүн Оштон салам айтабыз. Тактап айтканда, Жапалак айылдык аймагында турабыз. Жапалактан, Дөөлөттө мына аттын зору, мына өзүңүздөр экраныңыздарда көрүп турган мощный ат сатууга чыкты, туугандар. Биз менен бирге болуңуздар. Аттын эми кенен мүнөздөмөсүн сурайлы, Дөөлөткө суроолорду берели. Сиздерден болгону лайк болсун. Мына аттын узун субагай жакшы ат издегендер Дөөлөт менен байланышасыздар. Дөөлөт, ассалому алейкум. Алейкум ассалам, келиң. Келдик, ден соолук жакшыбы? Аттын зору, какбаш, мощный чыгат экен, а, буюрса. Мындай айтканда, бир айылдын лидери болуп жүргөн ат, ака. Бир айылда лидер болуп жүргөн ат. Лидер болуп жүргөн ат. Кулак ачса, баягы жеткирбейт. Улак ачса, жеткирбей чыгып атпы? Өзү дагы баягындай жетек метегине жок жака, өзү барат тизгин менен, ака. Тизгинде. Тизгинде жанычы. Аттын эми баягындай атпы, катсаң кетесиң, куусаң жетесиң деген. Ошондой ат, ака. Туяктары таза, биринчи туяктарын тартып коелучу. Жеби ичине полный. О, жаман тебеленип тур го буттары. Бул ат мындай бир адамды улакчы кылат да. Алиги кереги жок деген, өзү үйрөтөт. Ооба, камчынын да кереги жок бул аткачы. Камчынын дагы кереги жокпу? Камчынын да кереги жок. Жашы канча болду лидердин? Жашы, ака, 4 асый. 4 асый. 4 асый ат. 7 жашар. 7 жаш. Мындай бастырчы эми, аркаларына тартып коелу. Ат күчүндө. Ооба. Мына атты өзүңүздөр көрүп турасыздар. Мына бул оборот 1000 окшойт. Ат өтө кайтпайт, ака. Кайтпайбы? Мынакей, өзүңүздөр байкаңыздар. Э, жаныбар, машаллах деп коюңуздар. Атта кайтуу сезим жок дегин. Болду, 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 үстүгө чыгып кетпе, Дөөлөт. Ака, атта кайтыш жок. Ишеничтүүбү бул эми, Дөөлөт? Теги кандай болду аттын? Таза кыргыз жылкы, ака. Кыргыз жылкы. Өзү дагы мындай мойнунда тик моюн экен, э. Ат өбүшүн башынан таштабайт да. Башыны сени менен бирдей кармайт го жаныбар. Өбүшүн башын таштабайт, ака, жан узунда. Дух вагон де. Мынакей, буроолорун көрүңүздөр. Кудай кааласа, бирөө жаш балага алып берсе, улакчы кылат дегин. Ооба, ака, атта өбүшүн кайтуу деген сезим жок. Кайсыл жердин аты, Дөөлөт? Ушу 30 адырдын аты. Кара Суу, 30 адыр. Ооба, 30 адырдын аты. Атта баягындай келип калыптыр да жаныбар, а. Ооба, айылдаштар аркаман келип кууп пайда берди, ака. Бербедим, ачыгын айткандачы. Аттын айылдаштары пайдасына сурады. Ооба, ат талашта турган ат экен, ака, ачыгын айтканда, насип болду. Саңа насип экен, саңа келди. Үстүлөрү кандай экен, үстүлөрү? Үстү өтө ток, ака. Токпу? Ат мындай алып жүрөт да өзүнчө. Уверенный мүнезин батты. Ат өбүшүм коркпойм, ака, любой атка. Ошондо каймана ат аттын лидери болуп калабы? Лидер дедим, ака. Кимге сатсам, ат ошо айылдын лидер аттарынан болуп турсун, ака. Эми мындай кичине кичине каккылап көрсөтөбүзбү көрүүчүлөргө? Мына скорость, мына ат, туугандар, өзүңүздөр баа бериңиздер уруулоруну. Мына, болду, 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 чаңытып ирдиң, ат көрүнбөй калды го чаңып. Өзүн алып жүрүштөр да баягындай дерзкий ат экен, э. Ооба, ака, бул атта мен эч узаат болбойсуң. Уят кылбайт ат, буюрса, э. Мындай айтканда, жеп ичишине, улагына жооп берем да аткачы. Тени башына жооп бересиң. Ооба. Баасын айтан да, Дөөлөт. Баасын, ака. Жакшы баада чыгарып жүрөсүң. Ооба, 3800гө коем. 3800 доллар. 800 долларга коем, ака. Жакыныбы? Ооба, жакын, ака. Эми кайсыл номерлер менен байланышат лидер жаккан болсо, Дөөлөт? 553. +996 553. 90. 90. 0705, ака. 0705 номери менен байланышасыздар. Эфирде Дөөлөттүн лидери болду, туугандар. Лайк басууну унутпаңыздар. Ар бириңиздерге мына ниет кылгандар, ниетиңизге жетиңиздер. Ат болсо ушунчалык болор, машаллах деп комментарий жазып коюңуздар.